Роза Шакирова кыргыз эстрадасында куулжуган керемет үнү менен айырмаланып турган ырчы. Ал 1978-жылы Баткен облусуна караштуу Айдаркен шаарында төрөлгөн. Кыргыз улуттук консерваториясынын опера бөлүмүн аяктаган. Ырчайым көрөрмандарын маанилүү жана маңыздуу чыгармалар менен сугарып тургусу келет. Ал аткара турган ырларын көйнөк тандагандай эле тандай турганын айтат. Шакирова быйылкы жаңы жылдык көгүлдүр отко тилекке каршы тартылбай калганын жана ал үчүн эч капа болбостон чыгармачылыгын уланта турганын айтып кеп курду. Ырчайым үчүн элдин жүрөгүнөн түнөк табуу маанилүү. Саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Куш келипсиз. Кайсы жактан келе жатасыз? Кушбак кызым. Шаардын ичинен. Үйдөн, үйгө чейин дагы бир жумушта болчумун. Жетишип келдим. Баарында. Акыркы жаңылыктарыңыз менен бөлүшсөңүз, эмне менен алектенип жүрөсүз? Жаңылыктар ушул жеке эле өзүм чыгармачылыгымда бир жылдан бери жаңырларды жаратып, бир альбом кылайын деп жүргөм. Кудай буйрса, жаңы жылга ошонун бир альбом ырым чыгат деп ошо менен иштеп атам. Жакшы. Анан акыркы өткөндө социалдык желидеги баракчаңызга жаңы жылдык көгүлдүр отко катышпайм, Илим Карыпбеков менен чийип салыптыр деп билдирүү жаздыңыз. Анан көп өтпөй эле Карыпбеков жок, Роза Шакирова ырдайт, бул тизмени мен бекитпейм деп айтып чыкты. Жыйынтыгы эмне болду? Көгүлдүр отко катыштыңызбы, ырдадыңызбы? Жок, катышпай калдым. Себеби бул жерде мен бир жарым айдан бери эле айтып жүргөм, Култаевка качан тартылат, эмне болот деп. Бир жарым ай мурун эле билген экен, что мен катышпаарымды дагы. Анан ушундай шеф сен чийип сал дейт. Мен эми ойлойм да, мен бирөө чоңдорду эч качан күнөөлөбөйм. Мисалы үчүн мен деле урук туугандарым, кичинекей балдары кимиси канчага чыгып атат, кимиси кандай билбейм да. Келсе баарына эле мындай общий салам айтып коюшу мүмкүн да. Көрсө жогорку жакка жетпей туруп эле чечилет экен мындай жумуш. Мен ойлойм, жеке ортобуздагы бирдемке келишпей калдыбы депчи. Же иштеген жоксуз быйыл дейт, сиз тойлоп эле жүрдүңүз тойдо. Эми иштеп атканыңдын бул эмеси да, иштеп атканың үчүн эл тойго чыгат. Анан ошо Канат Култаев чийсе дагы мен элим чийбесин деп көгүлдүр отко бара алган жокмун. Ошол социалдык желилерде ошо Роза Шакированын ордуна башка ырчыларды чийип салыш керек болчу деп, ал ырчылардын аттарын да атап жазып чыгышты. Сизге бул күйөрмандарыңыздын билдирүү калтырганы жагымдуу болсо керек. Өзүңүз ойлодуңузбу, ушундай күйөрмандарым бар деп? Көпчүлүгү сиз тарап болуп атты, менин пикирим боюнча, көз карашым боюнча. Мен чынын айтканда, мен мынчалык деңгээлде күйөрмандарым колдойт деп ойлогон эмесмин. Бирок мен тең ыраазымын күйөрмандарыма. Эми ар ким өзүнүн оюн жазат. Мисалы үчүн мен жактырган күйөрмандарым может башка бирөөнү жактырбайттыр. Аларды жактырган күйөрмандар мени жактырбайт болушу мүмкүн. Беш кол бирдей эмес, баарына тең жага бербейсиң. Мен ушул күйөрмандарыма ыраазычылык айтып кетейин. Мен бар болуңуздар демекчимин. Мени жакшы көргөн адамды мен эч качан да жаман көрбөйм. Баарын жакшы көрөм. Үй бүлөңүз тууралуу айтып кетсеңиз, балаңыз кандай? Балам 10 жашка чыктык ноябрь айында. 11-ге кетип атабыз. Кудайга шүгүр. Чоңоюп атат күндөн күнгө. Көп нерсени мага азыр акыл кылып үйрөтөт. Мен билбеген нерселерди. Ошол 4-класста окуйт азыр. Сабакты өтө жакшы окуйт деп айтсам калп айтып калам. Бирок аябай эмеси күчтүү, просто жалкоо, баргысы келбейт. Аз жаш балдардын баары эле. Бирок мугалиминен коркот деп ойлочумун, мугалимин сыйлагандыгы үчүн эле Самиха Халдаровна, она добрая, она такая деп турам, кетет да сабагына. Ошол үчүн барат да. Самиха Халдаровнаны көрүш үчүн барат мектепкечи. Класс жетекчиси ал. Класс жетекчиси ооба. Анда күйөрмандарыңызга кайсы ырды тартуулап ырдап бересиз? Мен жаңыр тартуулайын. Sevilense жазгы жаңгырлар арасында менин жашым бар. Алам кени аппак сүйүмдө
жылуу болор жерге. Жүрөгүмдө сүйүү арманым, жаш төгүүгө чамам калбады. Биз экөөбүз түшкөн узак жол, жыргалы маңалы барбады. Алтыным жолугуңду чечип таштап, армандуу бакытыңды көздөй качсам, катпайт белем кучагыма. Жүрөктү кезип барат бир өкүнүч, жанымда экөөбүздүн сүрөтүбүз бакыт толгон көздөрүбүз. Өзүңүзгө береке. Рахмат. Сизди опера багытында билим алганыңызды билебиз. Бирок бул жанрда эмне үчүн ырдабайсыз? Эмне себеп ырдабаганыңызга? Бул опера жакты ырдаш үчүн дагы мага 2-3 жыл кандай десем, заниматься этиш керек, дайынданыш керек. Опера оюнчук эмес да, мындай чын эле сразу ырдап кеткенгечи. Операны ырдайм деп 11 жыл окудум, 11 жыл ырдадым. Бирок бул жака кеткенин бирден бир себеби жашоо шартка байланыштуу болду. Баткенден келип, Бишкекке келип окуп калып, көп ачка болгон күндөрүм болгон. Анан бирок комуз менен илгертен эле ырдачумун. Анан Туңгуш театрына кирип калдым дагы. Чынын айтканда жана акчанын жытын жыттап калдым дегендей болуп. Анан иштеп калдым, комуз менен ырдап калдым. Кичине болсо дагы мени эл таанып калгандан кийин мен ушул жаатта эле кетип калдым да. Бирок бир эле жаатта кетпей, Кудай буйрса жакында март айында концерт берейин деп отурам. Ошондо биринчи бөлүктү ушул 11 жыл окуган ата-энемдин пешине терин актайын деп биринчи бөлүк жалаң опера ырдайын деп атам. Демек Азыр ошонун үстүндө дайынданып аткан убагым. Кечке сабакка барып, өзүм сабак алып, мен сабак берем өзүм делечи мындай. Бирок сабак алган уже чоңоюп калганда эмерей кыйыныраак экен да. Себеби сенден жаш мугалимдер сага сабак берет да. Урус салгың келет, кеде андай эмес мындай депчи. Бирок алар күнүң ырдап, күнүң ошону дайынданып атып билет да алар жан. Биз жөн эле ырдап коюп барып, оңой эле болуш керек дейбиз да, бирок өтө кыйын операны ырдаш. Буйрса концерттен менин көрөрмандарым опера жаатында дайырларымды угалат деп ойлойм. Жакшы, күтөбүз биз дагы. Кудай буйрса. Анан сиз Гүлнур Сатылгановага сырткы келбетиңиз дагы, ошондой эле үнүңүз дагы окшош да, сыймыктанасызбы? Мен бул нерсени сыймыктануу менен, башымды өйдө көтөрүү менен гана айта алам. Мен көптөгөн жакшы ырчыларды туурайм. Адам бирөөнү көрсө гана өсөт. Атак өз жалгыз эле бак, дарак бак болбойт дейт. Мен жакшы көргөн инсандар көп. Мен консерваторияда опера бөлүмүндө окуп жүргөндө Гүлнур Сатылганова эжекебиз эстрадный бөлүмдө сабак берчү. Анан мен операны канчалык жакшы ырдабайын, канчалык жакшы көрбөйүн, бирок эстрадага тарта берчү да, Гүлнур эженин жакшы көрчүм. Бирок тембрибизди менен окшоткон эмесмин, өзү окшош. Бирок мен кээ бир жерлерде Гүлнур эжени туурап сүйлөп, мага билбейм жагат, жакшы адам үчүн мен туурайм деп ойлойм да. Мага жаккан үчүн да. Кээ бирлер туура эмес кабыл алат, сен все равно Гүлнур боло албайсың деп. Мен эч качан Гүлнур Сатылганова боло албайм. Мен башка инсанмын, мисалы үчүн кээ бирлер ушинтип айтат да, сен боло албайсың, эмне туурайсың аны депчи. Мен туурагым келет. Кандай туура, ырдаган жактан эмес, мен мындай аябай табит менен кийинет, табит менен ырдайт, ырды тандаганды билет, ырдаганды бийик деңгээлде билет. Анан ушундай адамдарды туурап, ушундай адамдарды көрүп өспөсөк анан кимди туурайбыз? Өсүш үчүн көп эле адамдар туурайм деп айтып калдыңыз. Дагы кимдерди атын атай кетсеңиз? Мен жаш кезде дедим, азыр картайып калгансынча. Мен кичинекейимде Гүлсүн Мамашева эжекебиздин ырдаганын туурачумун.
Андан кичине чоңойгондо Асель Турдалиева эжеке шым, шляпа, костюм кийип, биздин убакта да мындай ал убакта интернет деген жок. Арно концерттен же болбосо бир концерт келгенде көрүп калчубуз да, анан Асель Турдалиеваны туурап жүргөм. Такти деп бийлеп мындай өзүмө жаккан жерлерин туурай берчүмүн да. Азыркы кезде мен адамгерчилик жактарында көрүп туруп, Алтынай Нарбаева эжекемди, Гүлнара Кахарова эжекелеримди адамгерчиликтерин, адамга кылган мамилелерин карап туруп туурайм. Мен да ушундай болоюн. Кудай мен да адамгерчилигим бийик болсун. Элдерге кандай эме кылсам, мен да ошол эжекелердин эме кылып, элге кайрылганды үйрөндүм. Мурун тарс турт эле мынтип жүрө берчүмүн да. Анан эми туураган эмес, бул жакшы эме алган деп үлгү алат деп ойлойм да. Мен туурайм деп туура эмес сөз сүйлөп атат окшойм. Үлгү ала турган эжекелерим көп. Азыр эми баарын эстеп айта албайм, бирок мен жакшы көргөн инсандар көп Кыргыздарда. Мисалы үчүн Айчүрөк Иманалиева эжекени аябай сыйлайм. Эч качан да отуруп калбайт, дайыма иштейт. Анан кээде ойлойм да, эмнеге биз иштей албайбыз депчи. Ошонун сарындай бизде үлгү ала турган эжекелерибиз, агайларыбыз көп. Туурасак, үлгү алсак эчтеке болбойт. Жакшы, жашоодо аябай шайыр экенсиз. Бирок чыгармачылыгыңызда муңдуу ырларды көп ырдайсыз. Муңдуу ырлардын жашооңузга таасири барбы? Же кандай эмне аркылуу тандайсыз ырларды чыгармачылыгыңыздагы? Жана ыр тандаганда мен жана өзүңө кийим алганда эле өзүң размериңди издейсиң да. Ырдын жаманы болбойт, жаман аткарып калышы мүмкүн да. Ыр тандап атканда мен көбүнчө ушундай жайыраак ырларды тандачумун илгери, мурун. Себеби жакчу да мага. Себеби мен Асылбек Өзбековдун колунда 5 жыл тарбияландым. Анан жана айтып атпаймынбы, үлгү ала турган, мисалы үчүн менин агайым ошо Асылбек Өзбеков агайым. Көптөгөн ырларын ырдап жүрөм. Ошодон Асылбек байкеден кичине өттү окшойт, жана кайгылуу ырларды ырдаган бирден бир себеби. Азыркы учурда шаңдуу ырларды көп ырдайм. Кээ бирөөлөр мынтип айта берет да, эми кайгылуу ырдасаң жашооң ошого карап кетерсиң. Бул калп. Эч качан жашоо ага карап кетпейт. Кечке эле кайгыра берсең деле эл укпайт да, ошон үчүн шаңдуу аралаштырып. Бирок көбүнчө мен мындай кайгылууга эмес, мындай жай ырларга жакынмын. Жай ырды мындай жакшы аткара алам деп ойлойм да. Үнүңүз да ошого туура келет. Туура келет деп ойлойм. Жакшы. Анан 2018-жыл сиз үчүн кандай жыл болду? Эмнеге жетишип, эмнеге жетишпей калдыңыз? 2018-жыл менин үй бүлөм үчүн, менин бир туугандарым үчүн, менин өзүмдүн биздин жолдошум экөөбүз курган үй бүлө үчүн зор, аябай жакшы болду. Себеби биз үй курдук, там салдык. Да, кандай десем, ортобузда мамиле сонун аябай. Көптөгөн ийгиликтерге жетиштим, эми анын баарын айтып берсем, ар бир күнүбүз эле ийгилик коштой берсин. Ошол. Анан кызганыч ыры дагы эл арасында аябай популярдуу болуп тарап, көпчүлүк аткарып жүрөт. Ушуларды кантип аткарып калдыңыз эле, анан комуздун коштоосунда ушуларды аткарып берсеңиз. Болот. Мен буларды 2013-жылы же 2012-жылы чайханада отурмай мода болуп кеткен. Ошентип биз дагы шерин элеш достор менен чайханада турсак, Кишимжан деген кыз мындай ырдап калды да. Анан ырдын авторун ошол убакта сурап, соткама тартып алгам, бирок соткам 2-3 күндөн кийин урдалып кетип, бир жок болуп кетти да. Анан биз ошо чайханага атайын эми Кишимжанды издеп барган жокмун, бирок барганда көрбөй койдум да ошол кыздычы сурайын деп. Ошо мен авторун билбейм, таппайм, анан интернеттен ырдап атканын эле угам, бирок мындай автору жазылбайт да, автордон сураш керек да. Анан кийин Сыймык Бешекеев агабыз экенин угуп калып, мен кат жаздым, чалдым биринчи, анан кат жаздым, уруксат бериңиз мен ырдайын. Бул ыр менин ырым депчи. Ошентип ырдадым. Ырдаганда эле шыр эле кетти бул ыр. Себеби мен ушундай жактырып жүргөн ырымды 3 жыл издедим да. Анан таптым.
Görgözбөй алып жүрмөкмүн көңүлү бузук кишиге. Караның болуп кичине, каректин батсаң ичине. Каратпай келем өзүңдү, карашы бузук кишиге. Карасаң башка кишиге, кан толо түшөт ичиме. Эликсе жүрөк булкунуп, бола албайм күчүнө. Жанаша калсаң кичине, жалдырап карайм жүзүңө. Балекет кылбасаң экен, башканын кирип түшүнө. Билетип бою санамды, биликтей күйүп жанамды. Элестеп жүрүп өзүңдү, эсчинди болуп каламбы. Кыйсыпыр кылды санамды, кыргыздан сендей табамбы. Сыртымдан жүрүп кызганып, сыр колу болуп каламбы. Өлүмүң болуп кичине, өзүмдүн батсаң ичине. Көргөзбөй алып жүрмөкмүн көңүлү бузук кишиге. Айтканда күйүп айла жок, ашыктык оту кайда жок. Мени сүй эгер ишенсең, мен сүйгөн менен пайда жок. Мени сүй эгер ишенсең, мен сүйгөн менен пайда жок. Урматтуу Говорит ТВ каналынын көрөрмандары, күйөрмандары, баарыңыздарды келе жаткан жаңы жылыңыздар менен чын жүрөгүмөн куттуктаймын. Жаңы жыл жакшы ийгиликтерди алып келсин, заманыбыз тынч болсун, элибиз бай болсун, өлкөбүз байысын, арасында биз дагы бар бололу. Дагы бир жолу жаңы жылыңыздар менен.